Деятели известным именем говорят, что весь мир, чуть ли полмира, это начиная от евреев, произошло от кыргызов. Это мне когда я так сидел и слушал, я не знал, чем ответить. Это великий талант, известный человек, да, Адам и Ева, это был кыргыз, да. И за эту идею у нас, идею, и весь народ, весь мир должны нам услужить, что ли, помогать, потому что мы потомки Манаса, это позор. Об этом надо сейчас скрывать, что мы там подачки просим у всех, там, помощь просим и говорим, вот мы потомки Манаса. И мне говорят, вот ты враг кыргыза. Я уже в интернете прочитал, я вот так ненавижу, я люблю кыргызов. Надо критиковать, надо правду в глаза говорить. Надо пока, если ты потомок Манаса, ты должен достойным этого Манаса, правильно? Ты должен там быть гордым. Манас, почему Манас? Не потому, что он богатый, потому что силач, потому что он освободил родину. Он бросил богатство отца. Жакып был против. Отец Манаса до смерти проклинал своего сына Манаса, который оставил его золотое богатство, там, несметное богатство, и голый прибежал и освободил эту страну, эту землю. Вот Манас. Идея Манаса этим ценен, этим он сохранился у нас именно у кыргызов. И именно этот эпос, представляешь, неважно, Манас был или не был, это для меня не существует. Но идея, национальная идея вот в этом, нам надо облагородить вот эту кыргызскую маленькую страну, превратить в лучшую страну, лучшую, чем Швейцария. То есть вот это... Все перемены, все лучшие перемены, они сами собой образуются. Не переживайте, я оптимист. Знаете, за 20 лет многие не замечают, это произошли огромные перемены. Вы даже не представляете, какие перемены. Я просто знаю, как мы бизнес делали 20 лет назад. Я знаю сейчас просто как бизнесмен. Я раньше не мог даже старый «Жигули» купить 15 лет назад. Это вы говорите о возможностях. Вот у нас, пока медицина будет бесплатная, мы будем умирать. Нация вымирать будет. Пока образование будет бесплатное, образования не будет. Понимаете, у бесплатной вещи нет результата. Ценности нет. Вот. А образование имеют те ребята, которые закончили частную школу. Вот разница. Вот ответ мой на твой вопрос. Образование, медицина, вообще все то, что бесплатно, это коммунисты придумали. Да, в Америке там... Сейчас у меня, если честно признаться, у меня нет чувства славы, там, амбиции. У меня есть гордость, но не амбициозный человек. Гордость есть, я гордый. Мне это абсолютно не нужно. Вообще, это болезнь наших кыргызов, все хотят стать президентом, депутатом. Там. Это страшная болезнь, от этого надо отучиться. И вообще, каждый кыргыз должен думать о себе, о своей судьбе, получить свою долю этой жизни. Он должен не просто умереть там, уйти от этого. Зачем он пришел на эту жизнь? Зачем он родился вообще? Должен думать, что он должен хорошо жить. Он должен принести пользу другому человеку, если это возможно, это может. Я считаю, что нет большей радости, чем добро нести людям. От этого огромное удовольствие человек получает. Настоящий человек, если считать. Не какой-нибудь там, не знаю, какой-нибудь неправильное мышление, правильно? Вот и все. И если каждый начинает над собой работать, чтобы улучшить свою жизнь, но для молодежи... Азыр тарап кетти. Азыр тентиген жок кыргыздар. Мен мурунтан айтып келатам, тентиген жок. Кыргыздын экономикасына жол салганы кетишти. Илге түшүп аласыңбы? Аяка барганда бир жакшы жери бар. Айылдагы жашоо шарттан айрылды. Айылда билесиңби, такыр эчтерси кылбай өлбөй жашап жүрүшү болот. Аяка барганда өзүнүн тактыры өзүнүн колуна өтөт. Кордукту көрөт, бышат, токмок жейт, ийленет, анан кийин күчтүү бизнесмен болуп чыга келет. Илгери ташка тартып барып, азыр миллионер болгон кыргыздарды көптөп угуп жүрөм. Көрүп да жүрөм кээ бирөөнү. Ташка түртүп барып, туурабы? Москвада барып, көчө шыпырып барып, анан кайра магазин башкарып калган кыргыздарды көптөп угуп жүрөм. Түшүнөсүңөрбү? Башка элдерге караганда кыргыздардын өзүнүн ошол жанагы жашап кеткен мүмкүнчүлүгү чоңураак, орус тили мындай мүмкүнчүлүгү, мүнөзү башкача деп жакшы кабыл алат деп угуп жүрүп, кубанып жүрөм, чынбы? Алар мынакей, аларга барганда адам кыйналыш керек.
Мисалы үчүн эмне үчүн тиги эме өнүгүп атат Южный Корея. Мен барып көрүп келдим. Алар көргөн кордуктун 1/10 биздин эл көрбөптүр. Кишинин этин жегенге чейин барышыптыр. Качкачылыкты башына өткөрүптүр. Бизде деген 30-жылы эки жөн болуп тур. Мында биз бейиште жашайбыз да. Түшүнүңөрбү? Анан ошо кыйналган сайын адам бышат, ийленет. Анан мына ошолор азыр мына жанагы мекендештер форумуна ошолор келет. Ошолор өнүп чыккандар. Түшүнүп атасыңбы? Алар келип анан ошол кеткендер айылдын баарын азыр тиги ошто жаштар жок. Алыскы айылдарда бүт кеткен. Көбү келип атат кайра. Туурабы? Анан негизи кыргыздар кетип калды, элибиз азайып калды деген түшүнүк да туура эмес. Азыр ички миграция, тышкы миграция биз кыргыздарга эле эмес, бүт дүйнө жүзүндө табигый көрүнүшкө айланган нерсе. Мисалы американецтер Францияга барып жашап жүрө берсе, америкалыктар тентип кетти, эч ким айтпайт. Француз деген Новая Зеландияга кетип калып, ошол жака жашагысы келсе, француздар айтпайт, ой биз тентип кетти. Алар айтпайт, алар себеп түшүнөт. Властный человек, да. Вас не интересует власть? Не, абсолютно. Почему вас не интересует власть? Не знаю, я не могу это объяснить. И меня интересует, мне власть не интересует, да, это я почувствовал. Я был, да, в этих политических 20 лет назад, в ДДК я участвовал, одним из участников был. Тогда я не имел свои интересы, я просто хотел, чтобы изменить общество, чтобы была какая-то демократия, чтобы судьба человека зависела не от него самого, а не от каких-то там чиновников. Когда все это реализовал, я отошел и все от этой политики. И не хочу ни депутатом, ни президентом. Мне это абсолютно не нужно. Вообще, мен мисалы үчүн кыргыз элинин улуттун келечеги бар экенине, кенен экенине, терең экенине толук ишенем.